Саламатсыздарбы, Тез кабар каналынын көрүүчүлөрү, жалпы эле катталуучулар! Жаратылыш абдан кооз, анткени Кыргызстан бейиштин төрүндөй жер. Сиздер көрүп турган бул кооздук, бул жаратылыш Өзгөн районунун, Ош облусуна караштуу Өзгөн районунун Кызыл Тоо айыл өкмөтүнө караштуу Качыбек айылында турабыз. Бул жерде кырларды көрсөңүздөр болот, тоолор арасында анча мынча бактарак, бадалдар. Биз негизи бул жерге саамал ичүүчү жайларды тартканы келгенбиз. Андан сырткары ушул айылдын үстүңкү тарабынан дагы бир көрүнүштү видеого алалы деп дөңгө чыкканбыз. Биздин Тез кабар каналынын оператор монтажеру Улукбек Нарматов иш үстүндө. Кандай болуп атат анан съемка, погода? Погода аябай жакшы. Бүгүн ысык болду, бүгүн ысык болду аябай эле. Ошого карабай, мына элдин кызматында. Кудай буюрса, мына видеобуз чыгат, саамал жөнүндө аябай кызыктуу кылып чыгарганга аракет кылабыз. Андыктан Тез кабар каналы менен болуңуздар, бизге катталыңыздар. Бизде сапаттуу жана сонун видеолор чыгат. Ооба, достор, саамал жөнүндө видео Тез кабар каналынын негизги каналына өзү чыгат. Сиздер билген биздин Тез кабар каналынын негиздөөчүсү Атакул Жалилов колдонгон мына ошол Тез кабар негизги каналынан көрө аласыздар. Андан сырткары, өзүңүздөр жакшы билесиздер, биздин Тез кабар каналында, Тез кабар Ньюс каналында пайдалуу кеңештер, жагымдуу маалыматтар, кызыктуу маалыматтар, андан сырткары өлкөдө жана дүйнөдө болуп аткан жаңылыктарды дагы киргизип турабыз. Андыктан бизге катталып, видеолорубузга класс басып, комментарий жазып, мындайча айтканда, биздин дайымкы көрүүчүбүз болсоңуз, жаңылыктардан, пайдалуу жана кызыктуу, керектүү нерселерден эч качан артта калбайсыздар.